Ассаламу алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр! Ассаламу алейкум, Кадамжай жаңылыктар YouTube каналынын катталуучулары! Баарыңыздарга тынчтык, амандык, үй бүлөңүздөргө тынчтык, амандык, бекем ден соолук каалайбыз. Көрбөйсүздөрбү, биздин Кадамжайыбыз күндөн күнгө өнүп өсүп, ушундай бир жакшы жеке ишкерлер сонун проекттер менен сонун, өтө жакшы ишканаларды, магазиндерди, супермаркеттерди куруп жатышат. Мындан 5 жыл, 10 жыл мурунга караганда жакшы өзгөрүштөр болуп атат. Районубуз күндөн күнгө көркүгө чыгып атат. Бүгүн ошол катар турган вокзалга жакын жердеги мына Бостон маркет, Сантех маркет, Мир обуви, электрика магазиндердин жаныга дагы бир жакшы магазин, тагыраагы кафе, ресторан ачылган экен. Ошону бүгүн ачылышы болуптур. Сиздерге ошо ичинде эмнелер бар, кандай кызмат көрсөтүшөт, кандай тамактар бар, ошолор жөнүндө сиздерге маалымат берип өтөйлүк. Бул ориентирди айтып өттүм, Мир обуви. Мына Кызыл Кыя Түлгөндөн келесиздер, Арча жыты өзү айтып тургандай эле реклама баннеринин жанында болуп калат экен. Бул жагы вокзалдан келесиздер, бүт ишканалар ушул жакта. Вокзалдан келип, Бостон маркет, Сантех маркеттен өткөндө эле Арча жыты деп, ошо сиздерди, көңүлүңүздөрдү, назарыңыздарды өзүгө тартып турат. Арча бар экен бул жерде. «Биз ачылдык» деп жазып коюшуптур. Мынакей, урматтуулар, бул жерде ушул ачылышка келген меймандарды күтүп алыш болуп жаткан экен. Бул жердин ээси сонун бир жаңылыкты айтты. Ушул ачылышы болгондон кийин дейт, биз ушундай жакшы иштерди алып барабыз. Бул жерде кадимкидей эле кафе, ресторандагыдай тамактар, кусковый шашлык, фарш шашлык, эми мына тандырды жолго коюшуптур. Тандыр самсы дагы болот экен. Негизгиси, бул жерде улуттук тамактардын азырча боорсок каттаманы жолго коюшуптур жана блинчик, ошол блинчиктин сметаналары менен, каймактары менен дейт. Анан экинчиси дейт, калганы ошол шорпо, лагман, аш, баардыгы ушул жерден келип тамактансаңыздар болот экен. Алгачкы инсандар келип, тамактанып, жеп отурганын көрүп атасыздар. Келиңиздер ушул жерге. Бүгүндөн баштап иш алып барышты баштады. Ассаламу алейкум! Тамагыңыздар таттуу болсун, чайыңыздар ширин болсун. Тамактар жакшы бекен? Бүгүн жаңы ачылыптыр. Жакшы. Ооба, жакшы экен. Жакшы экен тамактар. Келип. Сиз да айтып коелу, сүйлөп коюңуз, сүйлөй. Жакшы экен, кыздар дагы жакшы үйрөнүп жаткан экен, тамак ашы дайын экен, баардыгы жаңы тамактар экен, эскисин жакшы карайт экен. Жакшы, рахмат. Сиздер келип бизге. Тактоочуларды ham жаман күчтүүлөрдү.